Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 9-декабрь, Бишкектеги Пригородный мал базары, жылкы базарды сиздерге толук түшүрүп көрсөтөм. Бүгүн жылкылар аз түшүптүр. Бисмилля деп туруп, биринчи эле мынабу төрт кашка болгон аттан көрсөтөйүн. Бою 1,55, улагы жакшы деп атат. Баасы 300 000 сом, кеми бар дейт. Азыр ээси биякта сүйлөшүп жатат, номерин алып берейин десем. Айтың. 0559. 996 559. 28. 28. 88. 88. 85. 85. Мына, туугандар, улагы тамай деди. Мына ээсинин номери, жакса байланышып жибересиздер. Анан Алман ака, 130га сатылды дедиңизби? Болду. Сейит ака, ооба, ака, кандайсыз? Ошондон да айлык алам деп. Айлык алам. Бою 1,55, бышты экен, туугандар, 130 миңге сатылыптыр Пригородный мал базарында. Кечегинде көбүңүздөр эле реальный сатылган же болбосо баа болуп аткандарды тарт дедиңиздер. Азыр сиздерге мына жерде дагы сатылган атты көрсөтүп коеюн. Ассаламу алейкум, шеп. Мына ат сатылдыбы? Мына 140ка сатылды дедиби? Алынды дедиби? 140ка алган экен, туугандар, мына атты. Мына кашканы канча деп атат? Пригородный мал базарга бүгүн үч төрт эле ат кириптир, калгандары тай өспүрүмдөр экен. Ээсинин номерин алып берейин десем, туугандар, өзү жок экен. Азыр эми дальше айлантып көрсөтүп берейин сиздерге. Так. Мына жерде дагы бир жакшы бир тор ат турат. Бай эртең менен сурасам, 300 000 деген. Шеп, мынанын номерин айтып койбойсузбу? Номериңизди. Как раз бир жакшы бир эмелер бар, клиенттер бар. Номериңизди айтып коюңчу. 0700 703пү? 703. Эч эме жок. Кандай дейсиз? Тетилерди. 67 32 23. Мына, туугандар, номерин алып бердим, ушуга чалыңыздар. Доставка проблема болсо, мен ссылкада кирсеңиздер, профилде менин номерим бар, мага байланышсаңыздар, мен өткөрүп берем любой жака. Так, азыр, так, мына жерде дагы кулундар, жабагылар бар экен көбүнчө. Шеп, мына жабагылар канча болду ат? Эркек, ургачы? Эркек дейт мына. 32 миңден. Так, мына жерде да бир жакшыраак жабагы турат, ушунун номерин алып берейин сиздерге. Шеп, мына жабагын канча деп атасыз? 50. Ургачы, эркекпи? Эркек, а? Эң мына нормальныйраак экен. Номериңизди айтып коюңуз, чалсын сизге. Номериңизди айтып коюңуз. Номериңиз. +996 707 14 15 71. 14 15 71 номерине. Нары жетелеп коюңчу, мында тартып коеюн. Мына, туугандар, походу полукровный жабагы кулун да. 5 айлык дейт, 5 айлык кулун экен. Шеп, мыналар канчадан деп атасыз? Чиренбей эле айтып бериңиз. Канчадан сатылды? 21ден сатылыптыр, реальный баалар экен. Кандай, шеф, жакшысызбы? Атасызбы? Шүгүр, акыры. 21ден сатылыптыр. Так, ары мына жерде дагы жакшыраак жабагыларды көрсөтүп берейин. Мыналар сатылыптыр, походу. Шеф, мыналар сатылдыбы? Бул жерде акча эсептеп атасыз, занят экен да. Так, баягы 300 000 деген аттын алып, туугандар, 300 000, где-то 3,5 миң доллар болуп калды ошол аттын баасы. Так, азыр. Туугандар, дагы мына жерде ургачы кулун бар экен, а полторашка окшойт. Походу, 58 000 кеми бар деди. Анан так, сиздерге бүгүн жакшы жылкыны көрсөтөйүн дедим эле. Шеф, канчадан деп атасыз? 40 000. 40 000, ургач эркек. Ургач. Бар жогу? Ургач. Эки эркек, эки оң жактагы мына кашка. Эркектер 30. Арзан айтып жатасыз, бирок действительно. Алыстан көрсөтүп коеюн сиздерге. 30. Так. Канчадан деп атасыз жылкыларды, шеф? Не, тайы мына экөө тең эле тай окшойт, а? Жазга кулун. А, жазга кунан чыкмалар бар. 80 000ден. Бүгүн 9-декабрь, бизде Бишкекте декабрь боюнча жаңы биринчи кар жаады. Кандайсыз, жакшыбы? Жакшы кулун тартып жиберип коеюн дедим эле. Кече ютубка да, ютубка. А, мына жерде так жакшыраак бир кулун тартып берип коеюн. Канчадан деп атасыз, аба, мыналарды? 35. 35. Ургачыбы, эркекпи? Эркеги дагы бар, ургачысы дагы бар. Экөө тең, а? 35тен мына. Бүгүн кар жааганга көбү чыкпаптыр. Братан, мына канчадан мына экөө? Мына ал 25 000 дейт, туугандар, мына кулунду. Мынаны 35 000 дейт, ургач экен. Мынаны 40 деди окшойт, же 35 деди экен. 35 деди окшойт. Мына берки торус, беркиси эркек экен. Мына мындай бир ургачы кулун бар экен. Бунуңуз канча, шеф, мына ургачы? 35, жакшы ба? Бурдакка өтө эти дагы жумшак болот. Мына бээ кулун менен, бирдан. Бээнин өзүбү? Канча деп атасыз бээнин өзүн? 70. Жакшы. Так. Бүгүн жылкылар аз түштү Пригородныйда. Эртең сокулукту тартабыз буюрса. Шеф, бул тайы кунанбы? Канча деп атасыз? 75. 20 дейм. Сурай берип. 28, акчаны санап эле алып коеюн дедим да, ютубта өчүрүп туруп. 75 000. Номериңизди айтып койсоңуз, сиздики арзан чыкты. Меники эмес. А, сиздики эмеспи? А, болду. А, болду мына. 75 дейт, кунан экен. Бою где-то 1,55. Так, дальше өтөйүн. Дальше дагы кандайлар бар экен? Туугандар, кечээ комментарийде ала кулун болсо таап бериңчи, номерин алып коюңуз депсиз. Ала кулун бүгүн карадым, ала кулун жок экен. Эртең сокулук мал базар тартам, ошондо если болуп калса номерлерин алып берем сиздерге. Комментарийге кандай нерсе керек болсо жаза бериңиздер. Унутпай, буюрса сиздерге кызмат кылабыз. Шеф, мына канча? 65. Эркекпи? Номериңизди айтып коюңуз. 702 11 47 24. 702 11 47 24, а? 996 астында коду болот. 60ка шытыр берип кое бересиз. Бишкекте ушундай жылкылар арзан эле. Жанындагысы сиздики, мына карасы. Карасы да эркек экен. Бул деле где-то ошонун тегереги, 60тын тегереги болуш керек. Мына 65 дейт, туугандар. Болгон жылкын тарттым азыр. Так. Бул жерде нелер соода болуп атыптыр? Мына, туугандар, полный эле тарттым, бул баягы сатылган, баягы бышты. Анан да бир көк ат бар экен, ошонун жаңы кирген окшойт, ат сизге тартып берем. Көк атпы, бээби? Мына көк атпы? Канча деп атасыз? 150. Арзан айттыңыз. Номериңизди айтып коюңуз, чалсын. 501 795. 840, 840, +996 деп астыңкы кодун тересиздер. Бою бойлуу, где-то 1,60 плюс минус, туугандар. Жашы канча, брат, мунун? Жаңасы, а? Так. Бул жактан тартып баягы сиздерге көрсөттүм. Мына жерге дагы бир жакшы бээ түшүптүр. Соода кылып аткан жеринен экен. Канча деп атат, братан, бээни? Соода кылып атышабы? Канчага берип атат муну? 250 дейт. Шеф, канча бердиңиз ушуга? 170 000. Мына бээге 170 жакшы эле, бирок. Мына соода болуп аткан жери. Байлап коет да, алды менен мындай кылып байлап таштайт да, калганда.